Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү! Биз кайрадан Бишкек шаарындагы Түркменистан текстиль дүкөнүнө келип турабыз. Бул жерде түздөн түз Түркменистандан алынып келген жалаң пахтадан товарлар сатылат. Товарларды сиз бул жерден чекене жана дүң баадан алсаңыз болот. Дүкөн кайсыл жерде деп таппай, билбей жатсаңыз, эгерде сиз Аламидин базары тарабынан келатсаңыз, күн чыгышты көздөй эки аялдама баскандан кийин дал ушул дүкөнгө жетесиз. Эгерде сиз Лермонтов көчөсү тараптан келатсаңыз, 500 метрден кийин күн батышты көздөй бассаңыз, Түркменистан текстиль дүкөнүнө келесиз. Жибек Жолу көчөсү 57 дарегине келип соода кылсаңыз болот. Бул жерде атайын кардарлар үчүн баардык шарттар каралган. Эгерде сиз өзүңүздүн унааңыз менен, үй бүлөңүз менен келе турган болсоңуз, бул жерде атайын кардарларга унаа токтотуучу жайы дагы жайгашкан. Саламатсыздарбы! Саламатсыздарбы! Мека текстиль дүкөнүнө кош келипсиздер. Менин атым Бекайым. Силер буга чейин келип жүргөнсүздөр. Бизде бүгүнкү жаңы келген товарлар менен тааныштырып кетейин, жүрүңүздөр. Буга чейин биз келгенде дүкөн мындай кичинекейирээк болчу, азыр товарларды да көбөйткөн экенсиздер. Кандай жаңы товарлар келди дүкөнгө? Жаңы келгендер моундай покрывалдар келди. Булар килемдерге жана дивандарга болот. Жана ошондой эле моундай одеялдар бар. Булар кроватьтин үстүнө жаап койсо болот. Байкасаңыздар, жуушкандар бар. Бунун түрлөрү абдан көп. Төөнүн жүнүнөн бар. Бул жуушкандардын баардыгы ошондо төөнүн жүнүнөн турбайбы? Алар чисто төөнүн жүнүнөн, жумшак, кармап көрсөңүздөр болот. Булар чисто төөнүн жүнү бар. Булар кышка жакшы, жылуу болот. Жана ошондой эле перемешку бар. Бул холофайбер менен төөнүн жүнү аралаш. Буну машинкага жууса да болот, абдан жумшак. И шелкопряд деген да бар. Булар жумшак болот и жылуу болот кышкыга. Холофайбер бар, мероноз дегендер бар. Кайсынысын кардарлар көбүрөөк суроо, талап сурап жатат сиздер? Кайсынысы жакшыраак экен? Бизде Накта төөнүн жүнүнөнбү же пахта аралашканбы? Бизде төөнүн жүнүнөн да алышат, аралашканын да алышат и пахтаны да алышат. Көп адамдарга жакканын алышат. Өзүнө жакканын келип тандап алса болот экен. Бегимай, республиканын башка аймагынан да сиздерди көрүп аткандар бар да, мисалы, Ошто, Жалал Абадта. Алар сиздерге ошол аймакта туруп кантип буйрутма берсе болот? Бизге онлайн катары буйрутма берсе болот. Биз болсо доставканы Кыргызстандын жети областына чейин жеткирип беребиз. Ошто болсо Ошко жеткирип беребиз, Баткенге болсо Баткенге жеткирип беребиз. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн Инстаграмга кирип, Мека текстиль kgга кирип туруп, биздин номер, WhatsApp номерибиз бар, ошого жазсаңыз болот. Инстаграмда бар и Тиктоктон да көрсөңүз болот. Биз ал жака покрывал, жууркандарды, жастыктарды түрлөрүн киргизебиз. Бизде ошондой эле постельный белье бар, шейшептер. Булар эки кишилик жана бир кишилик болуп бөлүнөт. Булар эки түрү бар, фланель жана критон деген бар. Фланель деген бул как кышкыга болуп кетет, а критон деген бул баардык сезонго кетет, жай, күз, кыш болуп бөлүнөт да. Баардыгы пахта, 100% хлопок, өзүм колдоном, ошо 100% айта алам, түлөбөйт, кирбейт, өң өчпөйт булардыкы. Бул шейшептин өзүнүн инструкциясы бар жууганга. 30-40 градуска биринчи полоскание кылыш керек 10-15 мүнөткө, ошондо бул свет өчпөйт, кирбейт, түлөбөйт. Бегимай, аркамда мындай жууркан жапкыч дейбизби, булар ушундайлар турат. Мунун канча түрү бар? Бунун 10дон ашык түрлөрү бар. Булар менен кроватьды, дивандын үстүн жапса болот, жууркандардын үстүн да жап койсо болот. Булар абдан жылуу болот и буну как жууркан сыяктуу колдонсо да болот, үстүнө пододеяльник салып колдоно берсеңер болот. Абдан жылуу болот кышкыга. Ошондой эле моуну ачып көргөзөйүн сизге. Ооба, көргөзүңүз. Ошондо булар чын накта пахтадан, анан төөнүн жүнүнөн? Бул баары двухспалка болот бунусу. Булар чоң. Бул жаңы жылга, жаңы жылдык экен. Курбуларыңызга, жубайларыңызга жаңы жылга белек кылып берсеңиздер болот. Чогуу оронуп алып, телевизордун астында көрсө болот турбайбы? Экениңиз, ачып көрөлү анда. Жүрүңүз анда, мен сизге люкс шейшептердин расцветкаларын көргөзөйүн. Булар Джеймс Кейл болот. Булар египетский хлопок жана вареный хлопок деп экиге бөлүнөт. Буну кыз кишиге, кыздар турмушка чыгып атканда сепке алышат жана ушундай белекке кылса болот буларды. Бегимай, люкс качестводо деп атпайсызбы. Люкс качестводагы менен катардагы жана сиз көрсөткөн шейшептин эмне айырмасы бар? Бунун айырмасы комбинированный, бул биринчиден. Экинчиден, бул египетский хлопок и материал сатин. Жана мен биринчи көргөзгөн шейшептер, алар туркменский шейшептер, тоже хб, только алар комбинированный, не комбинированный болуп бөлүнөт экиге. Жүрүңүздөр, ошондой эле бизде покрывалдар бар. Булар килемдерге и дивандарга жабылат. Эки размери бар, 1,5га 2 размери бар жана 2-3 размерлери бар. Булардын качествосун кармап көрсөңүздөр болот, абдан жакшы, сапаттуу. И буну жууса да болот, килемдин үстүнө, чтобы килемдерибиз кир болбош үчүн жаап койсо болот, и дивандагы покрывало сыяктуу кылып жаап койсо болот. Бунун жукасын кроваттын үстүнө жапкан алышат, кровать, дивандын үстүнө, жана калынын килемдин үстүнө жапкан алышат да булар. Бизде шампуньдар бар, Түркмөнстандын шампуньдары, жана ошондой эле идиш жуучу, посуда жуучу средстволорубуз бар, кол жуучулар бар, сухой порошоктор бар, Түркмөнстандыкы тоже, самындары бар. Баары 100% натуральный болот, без химикат, колдонуңуз аллергия болбойт. Бул жидкий порошок, ичинде кондиционер менен кошулган, жыттары абдан жакшы, 3 литри жана 5 литри бар. Жүрүңүз, ошондой эле жастыктарды көргөзүп коеюн. Жастыктардын көп түрлөрү бар. Бул сырты сатин, наполнитель холофайбер, башы сыбайт, терлебейт, жумшак. Жана ошондой эле бунун 10 чакты түрлөрү бар. Наполнитель шелкопряд бар, лебяжий пух бар жана ортопедический бар. Под шею, под головы болот. Мойну ооругандарга, баштары ооругандарга ортопедическийди сунуштайбыз. Жана ошондой эле бизде халаттар бар. 2 жаштан чоң аял кишилерге алсаңыздар болот. Эркек кишилерге. Эркек кишилерге. Халаттын түрлөрүн көрөлү анда. Халаттын түрлөрү махровый түрү бар, муслиновый бар. Булардын размерлери по размерам кетет. МКдан 3XLге чейин кетет. Түрлөрүн айтып калдыңыз. Бири бири менен эмнеден айырмаланат булар? Например, махровый дегенде булар жакшы сууну сиңирет. Махровый калың болот. И моундай бар муслиновый дегендер. Булар тоже сууну жакшы сиңирет и хб да буларчы. И вафельный деген бар, булар жукараак болот кичине. Катуураак бир аз. Да, жукараак болот, катуураак болот кичине. Жана ошондой эле детский халаттар бар, булар үстүлөрүн көрсөңүз, подростковый размерлери бар. Жана бизде ошондой эле полотенце бар. Размерлери 40ка 70тен 100гө 180ге чейин болот. Лицевойлор бар, банный полотенцелар бар. Бунун түрлөрү бар, абдан көп. 30дан ашык түрлөрү бар. Кайсыл кол арчыңыздарга же бет арчыларга суроо талап күчтүү болуп атат? Суроо талап моундай хблар бар, булар тоже жакшы. Бул азыр ванныйды ачып атам. Ванный размери ушун чоң да. Булар азыр белекке абдан көп алышат. Моундай комплект кылып алса болот, ванный и лицевой кылып алса болот. Ошондой эле бизде пижамалар бар. Женский, детский, мужской болуп бөлүнөт. Мен азыр дал ушул дүкөндөн дайымкы кардарлардын биринен маек алгым келип турат. Саламатсызбы, эжеке? Бул дүкөнгө көбүнчө келип турат окшойсуз, э? Ооба. Мен бул дүкөнгө келгенимдин себеби, бул жерге жакын турам да, Лебединовка айылында. Анан бул жердин, биринчиден, качествосу аябай жакшы. Экинчиден арзан. Бизге окшогон пенсионерлерге, аябай доступный цена да. Анан кийин мен ушул жерден, менин семьям, бала чакам баары ушул жерден алышат керектүү төшөк, мындай шейшеп, полотенце, халат, ушунун баарын ушул жерден алабыз. Бүгүн эмне алганы келдиңиз эле? Бүгүн мен мурун жайкыны алгам, азыр кышкысын алганы келдим, анткени бул жерде Жайкысын алгансыз, бүгүн кышкысын алганы келип атасыз. Азыр кышкысы да жакшы экен, качествосу жакшы экен, жуусаң дагы эчтеке болбойт экен. Негизи өзүнүн боруки пахтасы эмеси жакшы да, качествосу пахтадан, 100-процентный пахта экен. Ошонусу аябай жатканда дагы денеге жакшы, аябай бизге жакшы болуп атат бул магазиндин ачылганы. Биз аябай кубанычтабыз. Ушуну ачкан хозяинга да рахмат. Элдерге аябай жакшы магазин болду бул жер. Бегимай, сизге рахмат. Сиздердин дүкөн менен кененирээк бизди, телекөрүүчүлөрдү, тааныштырдыңыз деп ойлойм. Келгендериңизге чоң рахмат. Биздин дарегибиз: проспект Жибек Жолу, 57. Биздин Инстаграм жана Тик Ток баракчабызга катталганды унутпаңыздар. Биз ал жака түрлүү товарларды киргизебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен мен сиздер менен коштошом. Дал ушул дүкөнгө келип, жалаң пахтадан турган товарларды алып кетсеңиз болот экен. Эгер сиз республиканын башка аймагында болсоңуз, чекене жана дүң баада онлайн товарларды дагы буйрутма берсеңиз болот. Мен сиздер менен коштошом, ардактуу телекөрүүчүлөр. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта жолугушалы, саламатта калыңыздар.